Эфирде Ош мамлекеттик педагогика университетиндеги акыркы жаңылыктардын толукталган чыгарылышы, аны мен Кулпунай Мамасалиева тааныштырам. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү кабарлардын кыскача түрмөгүнө күбө болуңуздар. Профессор Гульсара Кушатовна быйыл 75 жашта. Анын урматына илимий практикалык конференция уюштурулду. ОШМПда студенттер модулду кандай тартипте тапшырат? Кабарчыбыз таанышып көрдү. Университеттин эмгек жамааты Баткенде үйү күйгөн студенттеринин ата-энелерине материалдык жардам көрсөттү. Коомдук ишмер, тарых илимдеринин доктору профессор Балтагул Нурумбетовдун 75 жылдык юбилейи белгиленди. Окуу жайда ааламдашуу доорундагы билим берүүнүн жана илимий изилдөөлөрдүн актуалдуу маселелери, тарых, салттуулук, жаңылануу, изденүүлөр жана өнүгүү келечек аталышындагы эл аралык илимий практикалык конференция болуп өттү. Аталган конференция ОШМПнын профессору, биология илимдеринин кандидаты, Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнүн эмгек сиңирген кызматкери Омуралиева Гульсара Кушатовнанын 75 жылдык юбилейине карата уюштурулган. Кененирээк кийинки сюжетте баяндалат. Иш-чарага Кыргыз Улуттук илимдер академиясынын академиктери, профессор Бектемир Мырзибраимов, профессор Биймирза Токторалиев жана профессор Курбанали Матикеевтер баштаган беделдүү илимпоздор, ОШМПнын ректору, профессор Бекмырза Зулуев баштаган окуу жайдын жамааты, жуштордун окутуучулары, мектеп мугалимдери жана студенттер катышты. Иш-чарага онлайн форматта коңшу мамлекеттердин, Орусия өлкөсүнүн илимпоздору да катышып, баяндама жасашты. Сыранын артыкчылыгы жагы илимге болгон умтулуусу, анан үй бүлөдөгү барктуулугу абийер, анан эң негизгиси коллективдүү ынтымак кармактагандыгы. Мына биздин мен айттым, географтар аябай ынтымак, себеби ошол ынтымак коллективден чыккан. Ошон үчүн Гүлсаранын бүгүнкү юбилейи абдан жакшы өтүп атат. Мен көп эле юбилейде болуп атам, бирок абдан достойный. Кыргыздарда айтат, достойный адамга достойный награда. Туура эле өткөрөт. Конференцияда алгач ОШМПнын ректору Бекмырза Зулуев куттуктоо сөзгө чыгып, юбилярдын өзгөчө эмгек жолуна токтолуп, жалпы билим берүүдөгү, илим изилдөөдөгү, жаштарды тарбиялоодогу жана университеттин өнүгүү жолундагы эмгеги жогору экенин жана аял затынан чыккан чыгаан илимпоз жетекчи катары кийинки муунга үлгү боло алганын баса белгиледи. Ошондой эле ректор Өмүралиеванын окуу жайга арнаган ак эмгеги, үздүрүлүү тажрыйбасы жогорку баага татыктуу экенин билдирип, университеттин окумуштуулар кеңешинин чечими менен чыгарылган буйрукка ылайык Өмүралиева Гульсара Кушатовнага ОШМПнын ардактуу профессору наамын, дипломун тапшырды. Андан соң бүгүнкү каармандын өмүр жолун чагылдырган документалдуу тасма коюлуп, конференция пленардык, жыйын жана секциялык иштер менен уланды. Аталган илимий саамалыкта табигый илимий билим берүүнүн келечеги жана артыкчылыктары, билим берүүнүн теориялык методикалык негиздери, социалдык, экономикалык жана гуманитардык илимдер изилдөө тарыхы жана келечеги, педагогиканын, психологиянын жана мектепке чейинки тарбиялоонун ролу, тарых, реалдуулук, өнүгүү келечеги деген секциялар иш алып барып, андан илимий макалалар менен катышкан изилдөөчүлөр өз баяндамаларын коргошту. Жыйынтыгында конференциянын резолюциясы кабыл алынып, активдүү катышкандарга диплом, сертификаттар тапшырылды. Адинай Абдрахман кызы, Рустам Батырбеков, ОШМП жаңылыктары. Учурда Ош мамлекеттик педагогика университетинин бардык факультеттеринде модулдук сынактар жүргүзүлүп, студенттер сабактардан бошотулду. Мында тайпалар предметтик экзамендерге түзүлгөн графиктин алкагында электрондук негизде биринчи жарым жылдык модулдарды тапшыруу менен алек. Аталган экзамендик сынактардын жүрүү тартибин окуу бөлүмү көзөмөлгө алган, кененирээк кабарчыбыз тааныштырат. Учурда Ош мамлекеттик педагогикалык университетинин бардык факультеттеринде модулдук сынактар жүргүзүлүп, студенттер сабактардан бошотулду. Ага ылайык окуу жайда билим берүүдөгү бардык иш-аракеттер автоматташтырылып, окутуу процесси толугу менен электрондук башкаруу системасы менен камсыздалууда.
Тактап айтсак, учурда студенттердин сынак тапшыруу процесси Авен электрондук портал аркылуу ишке ашып, студенттер мугалимдердин көз карандысыз өз алдынча тест тапшырып, жана билиминин жыйынтыгын дароо көрө алат. Модулдун суроолорун алдына алып даярданганбыз. Биз өткөн темалар боюнча гана түшөт. Ар бир студент өз күчү менен гана балл ала алат да. Жыйынтыгында мисалы үчүн студенттер канчалык деңгээлде окуп даярданган болсо, ошого жараша балл алат. Очередте күтпөйсүң дагы, киресиң, сразу тест тапшырасың, ошол менен жыйынтыкты угасың. Мындай убакыт дагы үнөмдөлүп атат. Биринчи семестрдин модулдук сынактары 24-29 октябрь күндөрү жүргүзүлөт. Мында студенттер эч кандай кошумча каражат колдонушпай, компьютерден тесттик тапшырмаларды белгиленген мөөнөттө аткарып чыгышат. Ал эми предметтик окутуучулар ашыкча эреже бузууларга жол бербей, ар бир студентти көзөмөлгө алышат. Модулдун тартиби боюнча жакшы эле өттү. Ар бир студентти мугалимдер карап турушту, көзөмөлдөп турушту. Жана ошондой эле ким тапшырып бүткөн болсо, ошону сразу сыртка чыгарып, кийинки студенттер кирип тапшырып атышты. Бизде модулдун суроолору жеңил эле болду. Өтүлгөн темалардан бизге суроолор алдын ала берилгендиги үчүн биз жакшы даярдандык. Модулдун суроолору студенттерге окутуучулар тарабынан 10 күн мурда алдын ала берилип, анын негизинде даярданган студенттер өз билиминин натыйжасын көрсөтүшүүдө. Ал эми экзамендик сынактар кандай тартипте жүрүп жатканы боюнча кошумча маалыматтарды окуу бөлүмүнүн башчысы Эмиль Абдибалиев өз сөзүндө белгилеп өттү. Бардык группалар, тайпалар графиктин негизинде ошол модул башталганда 10 мүнөт алдын келишет жана предметтик мугалимдер келишет. Ошол предметтик мугалимдин көзөмөлүндө модулдарды тапшырышып, ошол жерге регистрация болуп катталып, анан алган упайларын жазышып, ошол мугалим дагы, студент дагы кол коюп чыгышат. Бул ошол азыр бүгүнкү күндө биз мониторинг жүргүзүп атабыз. Ошол алган упайлар боюнча студенттер мындай негизинен жакшы балдарга жетишип модулдарды тапшырып атышат. Окутуучулар суроолорду алдын ала студенттерге берүү керек жана бирдиктүү терезеге тапшыруу керек. Ошол мисалы кайсы бир предметтен ошо 60 суроо компьютерде айлана турган болсо, ошол 60 суроо 10 күн мурда студенттин колуна жетип, студенттер ошол суроодун тегерегинде даярданып, ошол суроолорго жоопторду издеп даярданып кириш керек. Же болбосо студенттерге берилген суроолор башка болуп, компьютерден чыккан суроолор башка болуп калган учурларды биз тактап, ошол түшүндүрүү иштерин, ошол иретке келтирүү иштерин жүргүзүп жатабыз. Университеттеги электрондук окутуу системасы учурда эффективдүү натыйжаларды көрсөтүп, окутуучулар жана студенттер үчүн жагымдуу шарт жаратууда. Буга студенттин билими туура аныкталып, ашыкча мыйзам бузууларга жол берилбей, убакыт үнөмдөлүп, айкын баалар коюлуп жатканы далил боло алат. Айданек Сагынбек кызы, Эрнест Жанибеков, Ошемпу жаңылыктары. Баткенде чек ара окуясынан улам үй-жайсыз калган социалдык абалы оор үй бүлөлөргө жана Ошемпуда окуп, үйү күйгөн студенттардын ата-энелерине окуу жайдын эмгек жамааты жана студенттары тарабынан материалдык колдоо көрсөтүлдү. Жабыр тарткандарга аз да болсо көмөк көрсөтүү үчүн окутуучулар жана студенттер тарабынан ыктыярдуу түрдө чогулган акча каражаты атайын комиссиянын чечими менен студенттердин ата-энелерине 20 000 сомдон, ал эми турмуш шарты оор, ден соолугунан улам дарыланууга муктаж болгон Баткендеги жоготууга учураган айылдардын тургундарына 10 000 сомдон таратылды. Бул менен бирге кийим-кечелер да жеткирилди. Белгилей кетсек, университетте Баткендеги аскердик абал учурунда түзүлгөн Баткендик колдоо штабынын алдындагы кайрымдуулук фондко эмгек жамааттан жана студенттердин 400 000ге жакын акча каражаты жана кийим-кече, азык-түлүк, тиричилик каражаттары жыйналган. Мында чогулган гуманитардык жардамдар жана акча каражатынын 45% Баткенден эвакуацияланып, Ошемпунун жатаканасына жайгашкан 120 жараныбыздын күнүмдүк тамак аш, кийим-кече жана башка керектөөлөрүнө жумшалып, андан ашкан аталган үй бүлөлөргө берилди. Мындан сырткары окуу жайдын кызматкерлеринин бир күндүк эмгек акысы жамааттын макулдугу менен Баткенди өнүктүрүү фондуна чегерилген.
Коомдук ишмер Илимпоз тарых илимдеринин доктору профессор Нурумбетов Балтагул Аттокойричтин 75 жылдыгына арналган мааракелик салтанат болуп өттү. Ага ылайык Кыргызстандын, Казакстандын жана Өзбекстандын белгилүү Илимпоз окумуштууларынын катышуусунда эл аралык илимий практикалык конференция уюштурулуп, ал Фергана өрөөнүнүн тарыхы азыркы изилдөөлөрдө деп аталып, ага өлкөбүздөгү белдүү илимпоздор, жогорку жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, депутаттар, юбилярдын замандаштары, шакирттери, мугалимдер жана студенттер катышты. Иш-чараны расмий түрдө ректор Бекмурза Зулуев ачып, Нурумбетовду мааракеси менен жамааттын атынан кызуу куттуктоо менен анын ишмердүүлүгү, басып өткөн өмүр жолуна кыскача токтолду. Ошондой эле ректор бүгүн бүтүндөй адамзат коому үлгү тутар, кемеңгер, даанышман инсандын юбилейи белгиленип жатканын баса белгиледи. Ушундай урунтуучуларда мыкты идеяларды ишке ашыра билгендиги да бул инсандык алысты көрө билген даанышмандыгын көрсөтүп турат. Балтагул Аттокойрич мына эки доордун тең көргөн, эки доордо тең чоң кызмат кылган адам, Таңазалы совет доорунда ал киши жакшы деген партиянын инструктору болгон, андан кийин профтех образованиянын директору болгон. Ош облусуна ал убакта Ош Баткен Жалал Абад деген жогу бир эле Ош облусу болчу. Ошол убакта мен да киши менен иштешкем. Ал киши ошол 20 жылдын ичинде акыркы өзүнүн эң жаш кезиндеги күчүн, аракетин Таңазалы доордо да кызмат өтөгөн. Анан эгемендүүлүк жылдарында мына 32 жылдан бери ал дагы билим берүүгө, илимге, студенттерди тарбиялаганга, айрыкча ассамблея деген бул да көп кырдый иш, ошол эл арасында ынтымакты сактоого, интернационалдык тарбия берүүгө чоң эмгегин келип атат. Анан дагы бир жакшы иши бул мына Сулайман Тоо музейибизде бул киши директор болуп иштеп турганда ушу ЮНЕСКОнун катарына кирип Сулайман Тоо азыр Парижде илинип турат. Бул дагы болсо чоң жетишкендик. Салтанаттын алгачкы бөлүгү куттуктоо, сыйлык тапшыруу аземи менен коштолуп, мында профессор Накен Касиев, академик Мухаммед Мамасаидовдор баштаган сыйлуу коноктор, Улуттук илимдер академиясынын өкүлдөрү, Жогорку кеңештин депутаты Нуржигит Кадырбеков, мамлекеттик тил боюнча Улуттук комиссиянын төрагасы профессор Каныбек Осмоналиев, эл мугалими Гапыр Мадаминов, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, окуу жайлардын ректорлору жана ассамблея өкүлдөрү куттуктоолорун айтып өтүштү. Ошондой эле Нурумбетов өзү негиздеген Манас, Семетей, Сейтек жаш өспүрүмдөр уюму профессорду куттуктоо менен уюмдун тартибине ылайык эл алдында ант беришип, жаштар маршын аткарышты. Түзөлүдеп өспүрүмдөр уюмун демилгелеп даанышманга жанаштың. Эми бүгүн мектептердин баарында иштеп жатат Манас жаштар уюму. Куттуктайбыз урпактары Манастын нарт насилдүү Нурумбетов агайды. Урматтуу эл аралык илимий практикалык конференциянын катышуучулары, Нурумбетов Балтагул Аттокойричти Манас жаштары уюмуна ардактуу мүчөлүккө кабыл алууга уруксат этиңиздер. Манас жаштар уюмунун күбөлүгү мүчөлүккө кабыл алды. Данышман, акылман устат. Анткени бул киши университетте окуган жок да, турмуш сабагын көргөн инсан да. Анткени карапайым үй бүлөдө чоңоюп, карап көрсөңүз устачылыкты да кылыптыр убагында, мугалимдикти да кылыптыр, клубта да иштептир. Өнөр менен дагы элине кызмат кылыптыр, кадимкидей эле. Айтып атпайбы, баян үйрөнгөнмүн, гитара үйрөнгөнмүн депчи. Анан келип университетте абдан мыкты окуган, кийин илимий эмгектерин жазды, мамлекет кызматтарында иштеди. Мунун баардыгы тажрыйба. Тажрыйба адамды данышман кылат экен да, тажрыйба адамды көрөгөч, кырак кылат экен. Ошон үчүн бир турмуштан анча-мынча бир маселелер болгондо, кыйчылашууларда далай жол кеңешин сурадым. Качан болбосо мындай ташка тамга баскандай бизге мындай көрүнбөгөн жактарды тактаана кыска нуска айтып коет да. Ошон үчүн акылмандык бул жаш менен келе турган нерсе экендигин далилдеген инсандардын бири. Иш-чара пленардык жыйын менен уланып, мында профессор Каныбек Осмоналиев түрк дүйнөсүнүн жаңы стратегиясы аталышында, профессор Турсунай Өмүрзакова Фергана өрөөнүнүн тарыхы азыркы изилдөөлөрдө деген темада өз баяндамаларын жасашты. Өзүм физик математик болсом да, агайды өзүм агайым көрсөтөйм. Анткени
Бул киши өзү Ош мамлекеттик педагогика институтунун бүтүрүүчүсү катары бизге ушундай бир чоң өзүнүн баскан турганы менен, жасаган иштери менен, кыймыл аракеттери менен, анын айрыкча илимге болгон берилүүсү менен ушундай үлгү өрнөк болчу да. Атандан бери канча жылдар өтүптүр, бирок дагы эле өзүнүн ушул интеллектуалдык потенциалын жогору кармап келгендиги бул жалпы кыргыз элинин олжосу. Ал эми секциялык иштер саат 14:00-дөн 16:00-га чейин уланып, мыкты баяндамачыларга сертификаттар тапшырылды. Белгилей кетсек, конференция Ош мамлекеттик педагогикалык университети жана Кыргыз улуттук илимдер академиясынын түштүк бөлүмү, гуманитардык жана аймактык изилдөөлөр институту менен биргеликте уюштурулду. Айданек Сагынбек кызы, Рустам Батырбеков, Ошемпу жаңылыктары. Окуу жайдын Мурас Теле студиясы тарабынан даярдалган акыркы жаңылыктар топтомуна көп болдуңуздар. Ушул жана башка жаңылыктар тууралуу Ошемпу чекиткейди сайтынан жана социалдык баракчалардан кененирээк таанышсаңыздар болот. Студияда мен Кулпунай Момосалиева болдум. Алдыда көрсөтүү, кызык инфо жана башка берүүлөр менен уланмакчы. Бизден алыстабай туруңуздар. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө маалымат айдыңы абдан кең кулачын жайды. Тынымсыз жүз көрүп жаткан жаңы маалыматтарды окуп, көрүп, билүүгө толук жетишпей калып жатабыз. Туурабы достор? Ал эми кызык инфо рубрикасы дал ушул дүйнөлүк кызыктарды өзүнө камтып, силер үчүн эң пайдалуу жана маанилүү болгон маалыматтарды айтып берет. Аны мен Айсулуу Сүйүнбек кызы алып барам. Барыңарга салам. Арине, бүгүн эмне жөнүндө сөз болору барыңарга кызык чыгар. Алгачкы тема дүйнөдөгү эң мыкты 5 университет. Учурда эң өнүккөн жана мыкты кадрларды даярдаган алдыңкы окуу жайлардын көпчүлүгү Европада. Алардын ичинен 5-орунда Оксфорд университети турат. 1096 жылы ачылган Оксфорд университети Англияда жайгашкан байыркы окуу жай. Бул окуу жайда 20 миңден ашуун студенттер билим алат. Университеттин 38 колледжи, 6 жатаканасы бар. Оксфорддун канцлери сэр Крис Паттен. Канцлер бул ректор. Университетте окутуучулардын штаты абдан чоң, дээрлик 4000 адам. Оксфорд окутууда уникалдуу репетитордук системаны колдонот. Ар бир студентке тандалган адистик боюнча адис жеке камкордук көрөт. Студенттерди даярдоонун негизги багыттары гуманитардык, математикалык, физикалык, коомдук илимдер, медицина жана экологиялык илимдер. Оксфорд университет гана эмес, эң ири илимий борбор. Оксфордда 100дөн ашык китепкана жана музейлери, басмаканасы бар. Бул окуу жайда студенттер жылына 26.700 евро төлөшөт, а биздин сомго 2.302.000 сомду түзөт. Абаса, Оксфордда 27 Улуу Британиянын өкмөт министрлери жана дүйнө жүзүндөгү мамлекет өкмөт башчылары, ошондой эле көптөгөн көрүнүктүү бүтүрүүчүлөр билим алган. 4-орунда Массачусетс технологиялык окуу жайы турат. Бул Америкадагы жеке менчик изилдөөчү жогорку окуу жайы. Ал 1861 жылы өлкөнүн өнөр жайын тез өнүктүрүү максатында түзүлгөн. Институтта дүйнөнүн 115 өлкөсүнүн 12 миңден ашуун студенттер билим алат. Ал түркүн түстүү бакча аймактары менен заманбап шаардык стилде курулган жана велосипед тебүү, сейилдөө үчүн ыңгайлуу. Кампуста илимий иштер үчүн лабораториялар, жумушчу ядрлык реактор жана жасалма интеллект изилдөө борборлору бар. Массачусетс технологиялык окуу жайы өтө жогорку илимий активдүүлүгү бар докторантура университети болуп эсептелет. Жыл сайын университет изилдөө иштерине $1 миллиард жакын каражат жумшайт. Университеттин аты 100гө жакын Нобель сыйлыгынын лауреаттары, 26 Тюринг сыйлыгынын лауреаттары, окумуштуулары менен мактана алат. Ошондой эле университетте Бириккен Улуттар уюмунун мурдагы баш катчысы Кофи Аннан жана башкалар билим алышкан. Бул окуу жайда инженерия, информациялык технологиялар, математика, архитектура, физика, химия, экономика багытында абдан мыкты адистер даярдалат. Келишимдик акынын орточо баасы $55.000.
3-чү орынга Кембридж университети татыктуу болгон. Ал 1209-жылы ачылып, университеттин расмий статусу өзгөчө кайрымдуулук болуп саналат. Мында 20 миңден ашуун студенттер окуса, алардын 40%га жакыны чет элдик студенттерди түзөт. Жана 8 миңге жакын окутуучусу бар. Кембридж Улуу Британиядагы эң бай университет катары белгилүү. Ал көптөгөн ассоциациялардын мүчөсү жана англис университеттеринин алтын үчбурчтугуна кирет. Окуу жай көптөгөн атактуу бүтүрүүчүлөрдү, математиктерди, илимпоз саясатчы, юристтерди жана башка мамлекет башчыларын тарбиялады. Университеттин бүтүрүүчүлөрү 194 дүйнөлүк олимпиада медалын жеңип алышкан. Кембридж университети колледждеринин конференциясы болуп саналат. Себеби анын 31 колледжи бар. Кембридж студенттеринин жашоосунда спорт өзгөчө орунду ээлегендиктен университеттин аймагында бир нече спорт комплекстери иштейт. Жана кайык спорту бул окуу жайда эң популярдуу спорттун түрү. Кембриджде студенттик радиостанция бар, жана театр жамааты, студенттик кеңеш, комедиялык клубтар иштешет. Контракт баасы $31,500 түзөт. Экинчи орунда Стэнфорд университети турат. Ал Стэнфорд шаарындагы жеке менчик изилдөө университети болуп саналат. Анын аянты 33,1 квадрат метрди түзүп, Кошмо Штаттардын окуу жайларынын арасында эң чоң аянтты ээлейт. Стэнфорд университети 1891 жылы Калифорниянын мурдагы губернатору Лиланд Стэнфорд тарабынан негизделген. Стэнфордда 17 миңден ашык студент окуйт. Алардын көбү магистранттар жана аспиранттар. Окутуу инженерия, маалыматтык технологиялар жана информатика, табигый жана так илимдер, юриспруденция, саясаттануу жана эл аралык мамилелер багытында жүргүзүлөт. Студенттер 36 спорттун түрүнө катышып, дүйнөлүк спорттун иш-чараларда көптөгөн ийгиликтерди жаратышат. Анын бүтүрүүчүлөрү Electronic Arts, Sun Microsystems, Instagram, Yahoo, Google сыяктуу дагы көптөгөн компанияларды негиздешкен. 2011 жылы Стэнфорд университети дүйнөлүк университеттердин академиялык рейтингинде 2-чи орунга чыккан. Ал эми дүйнөдөгү инновациялык университеттердин рейтингинде 4 жолу 1-чи орунду ээлеген. Келишимдик акысы жылына $54,315 түзөт. Ура, достор! 1-чи орунга да келип жеттик. Дүйнө жүзүндөгү эң алдыңкы окуу жай бул Гарвард университети. Ал 1636 жылы негизделген жана учурда университетте 21 миң студент билим алууда. Алардын басымдуу бөлүгүн аспиранттар, докторанттар түзөт. Гарвард университети Кошмо Штаттагы эң эски университет, бирок акыркы технология менен жабдылган 2000 гектардан ашык чоң кампусу менен мактанат. Кампустун инфраструктурасы дүйнөлүк деңгээлдеги илимий лабораторияларды, спорт борборлорун, бир нече музейлерди, китепканаларды, кафелерди жана клубтарды камтыйт. Университеттин китепканасы 18 миллион китептен туруп, ал дүйнөлүк эң чоң академиялык китепкана. Гарвард университети дүйнөдөгү эң престиждүү университеттин бири. Элиталык Айви лигасынын жана Америка университеттеринин абройлуу ассоциацияларынын мүчөсү. Университеттин 1 жылдык илимий чыгымдары $1 миллиард ашат. Мында гуманитардык жана социалдык, медициналык, юриспруденция жана бизнес, экономика, инженерия жана информатика багыттары абдан күчтүү окутулат. Гарвард университетинин бүтүрүүчүлөрүнүн арасында 8 америкалык президент, 50ден ашык Нобель сыйлыгынын лауреаттары, 188 тирүү миллиардер, 48 Пулитцер сыйлыгынын лауреаты, 108 Олимпиада медалынын ээси жана 10 Оскардын лауреаты бар. Университеттер дүйнөсүнө аябай эле кирип кетти окшойт, Бирок бул окуу жайларда билим алууну ким гана кыялданбайт. Чынында максат кылгандар үчүн азыр да тапшырууга мүмкүнчүлүк чоң. Кызык инфо рубрикасынын алгачкы чыгарылышы сиздер үчүн пайдалуу жана жаккан болсо, комментарий бөлүмүнө пикириңизди жазып, жактыруу басканды унутпаңыздар. Мен сиздер менен кийинки берүүгө чейин коштошом.